кое беребиз, без проблем. Айнекке 5000, баллонго деп эле минус кыла берет экен. Минус кое берет, если тапса, ушуну тапса келет. Мен ага бирок айтам өзүм реальный проблемасын. Эч ким эчтеке мындай алдаган жаман көрөм өзүм элечи, көрсөтөм. Май сайын которуш керек, резина которуш керек, развал тараган эмес машинанычы өзү негизи. Бирок мындай көп турган, почти бир жыл турду, айдалбайчы, мындай өзү жүрдү. Мен азыр пробегти азыр 2000 берсем, азыр 5 мүнөттө артка айланып коет, 5 элечи. Бул атайын таксиге берилген да, ушул үчүн бул эмеси базадан да тоже чыкпайт эмесичи. Көп болсо 50, 60, 130 миңге чейин эле бар да эмелечи, диагностичкада деле. Просто зачем алдап өзүбүз, тем более өзүбүздүккө сатканда лучше алып алсын, как есть жазып алат өзү. Бир 50 000 вложение кылса, чек чек уже 800гө тартат да уже. Жок, Дең аягын жаман кылдыңыз. 1,6 болсо, өзүм деле уруйм. 5 жыл иштедим, могу машина бергенчи жетет. Так, туугандар, уктуңуздар. 2018 Kia Rio, 1.4 автомат коробкада, бир хозяин деп атат. Келесиздер, машина боюнча неме косяк тапсаңыздар, баарына скидка кылып берет. Баасы 680 000 коюлду. Дагы түшөт. Мисалы, төрт дөңгөлөк десеңиздер, төрт дөңгөлөккө 10 000, 15 000 сразу минус, лобовойго 5000 дагы сразу минус, работасы менен дагы бамперди краска кылабыз десеңиздер, ага минус же башка кылабыз десеңиздер, анысына минус. Кыскасын айтканда, машинени мындай айтканда, сиздерге жакшы состоянияга туруш үчүн 680 миңден түшүп берет. Э, байке, полный бак бензин дагы кылып койбойлубу, кандай дейсиз? Болду, сүйлөштүк. Полный бак бензинди дагы куюп берет. Дагы неме керек, айтыңыздар. Сүйлөшөсүздөр, сразу оформить этип аласыздар. Под такси документ тууралаш керек болсо, бизге кайрыла бересиздер, офиске прямой келе бересиздер. Авиаторов 13, строение 16. Полный документтерге бир 35 миңдин тегереги кетет, бир жылдык ограничение страховкасы менен. Так, көрүп атасыздар, өзүнүн цвети ак. Историясында канча ДТП бар? Историяда жок. Историяда жок. Атын эле тийген. Жакшы, жакшы экен, туугандар, машина состояниясы жакшы. Бул жерде, бисмилла рахмани рахим. 680 000 торг. Алдыңкы эки айнек көтөргүч, электрондук түрдө, электрический күзгү. Пробеги 301 277. Бул жагында мафону, кондиционер, печка и автомат коробка. Чехол салдырып аласыздар, бир сыйра чехол салдырып. Капотду ачып бересиздер, а бир сыйра химчистка кылдырасыздар. Арт жагы. Так, багаж боюнча. Багаж, крышка багажник чечилген эмес, меткалары ордунда, жок, тура берсин. Бул жак меткасы дагы ордунда. А, бул резинкасы түшүп калды. Крылосу таза. Капоттун крышкасы таза. Качыгын. Так, дальше кеттик. Но сол крылосу чечилиптир, бирок таза экен. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. 2018, 1.4 автомат коробка, баасы боюнча 680 000, плюс жакшы кылып түшүп берет, туугандар.